Сахабалар деген сөздү уккансыз да, балким? Ооба. Кимдер болгон алар, сахабалар? Пайгамбарлар, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын ээрчиген адамдар болгон. Ээрчиген адамдар болгон, э. Бул Азирети Абу Бакыр, Умар, билесиз да буларды, э? Ооба. Кимдер болгон булар? Азирети Абу Бакыр биринчи халифа болгон, мусулмандардын башчысы. Азирети Умар экинчи халифа болгон. Рахмат, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Кимдер болгон алар, сахабалар? Пайгамбардын жолун жолдогондорбу? Пайгамбардын жолун жолдогондор, э. Азирети Абу Бакыр, Умар дегенди уккансыңбы? Кичине кичине. Кимдер болгон алар? Билбейм. Иә. Билбейм. Ошолор сахабалар болгон, э, пайгамбарыбыздын достору болгон. Рахмат, ошону сурай эле. Сахабалар деген сөздү уктуңузбу негизи? Ооба, уккам. Сахабалар кимдер болгон булар? Пайгамбарлардын сахабасы да, пайгамбардын сахабасы болгон да. Пайгамбарыбыздын достору болгон, э? Ооба. Азирети Абу Бакыр, Умар, булар ким болгон? Алар пайгамбар да. Иә. Пайгамбар болгон алар. Азирети Абу Бакыр, Умарларбы? Ооба. Жок, пайгамбар эмес, алар ошол пайгамбарыбыздын сахабалары болгон, э. Пайгамбарыбыз өтүп кеткендей момун мусулмандардын башында турган. Рахмат, чоң рахмат. Сахаба деген сөздү уктуң беле, сахабалар деген? Да, уккам, ооба. Кимдер алар? Эмне оюңа келет сахаба дегенде? Сахаба деген эми пайгамбардын жарамчылары болуп. Жарамчылары, э. Азирети Абу Бакыр, Умар дегенди уккансыңбы? Жок, андай уккан эмес. Уккан эмес белең, э? Жок. Ал Азирети Абу Бакыр, Умар дагы ошол пайгамбарыбыздын эң жакын достору болгон, сахабалар болгон, э. Биле жүрөлү ошолорду. Ооба, билем.